мектеп окуучусу үпөл жанышбекова сахнада зордук зомбулук үстөмдүк кылган үй бүлөнүн мүчөсүнүн ролун аткарды сценарий боюнча ичкиликке берилген күйөөсү аялына зомбулук көрсөтсө аялы бардык ачуусун баласынан чыгарат аны көргөн баласы окуусун таштап жашоодогу ордун аракечтиктен табат үпөл бул ролу менен парталаш досторун болочокто зордук зомбулуксуз үй бүлө курууга чакырат мектеп окуучулары көрдү жалаң бүтүрүүчү класстар булар дагы келечекте үй бүлө курганда үй бүлөсүнө зордук зомбулук кылбай жакшы ә, мээрим менен балдарын эркелетип ишеним көрсөтүп колдоп чоңойтушат деп ойлойбуз да балдарын анткени азыр булар ә, келечекте өздөрүнүн үй бүлөсүндө үй кандай болсо ошол жакшы болорун өздөрү баамдап алышты деп ойлойм өз, өз ашып, атын атағысы келбеген каарманыбыз үш баласы менен ажырашып азыр ата энесинин тұрат. турат жолдошу менен эки ажырым жолго зордық сон бұлық себеп болғанын айтат Шыдап жашап жүрі берсем да болмок бирок келечекте мұны көрген балдарым үй білесін ушундай явалға алып келешін қалавадым дейді. күйөөм акыркы убактары мага бычакты көтөрүп артымдан дагы ээрчийтурган ээрчип бычак менен дагы коркута турган болду коркутуп балам алты айлык убагында аябай жерге кагып силкип мени мойнумдан муунтуп көзүмө башыма аябай урган мындай көрүнүштөр тилекке каршы облустагы ар бир айылда болуп жаткандыгын изилдеп чыккан коомдук бирикмелер алдын алуу чараларын көрүп келишет Лейлег районда түзілген активист қоғымдық бирикмеси үй сонбылыққа жол бербейіздеген деген долбоор іштеп чыгып жабырлануучуларга ар жардамдарын беріп келешеді. Екі <голос> түр жардамыбыз бар биринчиден бұл ұшыл жапа тартқан адамдарга жашу жашу жай менен убактылуу жети күнгө чейин ошол маалда ошону менен биргеликте биз өзүнүн туугандарында же тааныштарында убактылуу жашап турган учурда биз ошондой азык түлүк пакеттерди жана санитардык гигиеналык каражаттар менен камсыз кылабыз мындан сырткары долбоордун алқағында жапа чеккен тараптар менен психологтарда қамсыздалған. алар ар бир қауылған жарандар менен тыгыз иштешип абалдан чыгуу жолдорун сунушташат зордук қауылған адам өз авалын ешкімге айтпай айтпай версе, берсе чүп кетет Жауырланған адам өзінің ішінде болған естесін психологторго келип айтыш керек ә, егер де алар ошол көйгөй менен эле ичинде сакталып жашап жүрө берсе булар стресс абалына кабылышы мүмкүн стресс абалына кабылган адам кечинде уйкулары качып оорууларга дуушар болушу мүмкүн баткен облустук ички иштер башкармалыгынын маалыматы боюнча жыл башынан бери он бир айдын жыйынтыгы менен эки жүз отуз беш жаран зордук зомбулукка кабылганы боюнча арыз менен кайрылышкан анын себептери катары пандемияга байланыштуу карантиндин социалдык абалга таасири да айтылууда